Өзгөрсө болот, чын айтам. Мен өзгөргөн көп адамдарды көрдүм. Жан дүйнөсү ыйманга сугарылгандачы, адамдар такыр өзгөрөт экен. Адамдын жан дүйнөсү дайыма ыйманга муктаж да, туурабы? Ошо ыйманды качан сен ушу чыныгы бул ыйман менин жолум, ислам менин жолум, куткаруучу жол, мен бейишке кирем деген адам өзгөрөт экен. Сен деп дегенде, сиз деп сүйлөшүп атканын көрүп атам. Көчөнү чоң муштум болгонду бүгүн кечирип коюш деген угуп атам. Көчөнү алдамчы эле бүгүн чындык үчүн жан берип аткандарды көрүп атам. Чындык үчүн жан берет. Кечирип койчу, мен калп айтайын, бирок могу чындык момундай: жаман көрсөң, жаман көр. Кечээ күнү, субхан, ушундай бир аялдардын юбкасын бирөөнү да кое бербеген эмелерчи, бүгүн намахрам, эй Алла, кечир деп, мурунку эстеп ыйлап аткандарын көрүп атам. Эмне үчүн? Көрсө, өзгөрсө болот экен. Ыйман өзгөртөт экен да. Көрсөчү, ыйманга сугарылсаң, анда өзгөрсө болот. Эгер ыйманга мээнет болбосо, ыймандын аракети болбосо, анда баягы эле боюнча таз кейпиң болот. Менин бир дос балам бар.